Үй сайт эл аралык уюму бирге окуусу долбоорун бүтүндөй өлкө ичине жайылтып жатат. Аталган долбоор Билим жана Илим министрлиги менен биргеликте иш алып барууда. Өнөктөш катар Маданият, маалымат жана туризм министрлиги, Кыргыз Билим берүү академиясы көмөк көрсөтөт. Түп жергесинде да мектеп окуучулары бул иштен сырт калбай, атаандаштык менен өз өнөрлөрүн көргөзүштү. Ошо сиздердин алдыңардан кечирим сурайм. Бул техникалык неполадки болуп калды. Свет жагы кичине кармап койду. Reading can be fun. Китеп окуу бул абдан көңүлдүү болушу мүмкүн. Reading can be serious. Абдан маанилүү дагы болушу мүмкүн. Reading can be about information. Информация алышыбыз мүмкүн окуудан. Долбоор үй бүлөлүк китеп окуунун жаң үлгүсүн иштеп чыгып, ата-энелер да камтылган. Өлкө боюнча 1276 мектептин башталгыч класстарынын окуучулары менен иштер жүрүп жатат. Алгач тамга таануу, шаар окуу, сулуу жазуу, өз оюн эркин билдирүүңдө билим берүүнүн эң негизги баскычтарына басым жасалат. Келечек муундун өнөрлөрүн жалпыга жайылтуу, аларды колдоо жаатында жүргүзүлгөн иштер өз натыйжасын берип жатат. Илгери, илгери арстан жан жаныбарларга хандык кылган экен. Бир күнү ал акылчысы текени чакырып, кана акылманым, менин бийлигим астында жашап жатышкан түркүн жан жаныбарлардын арасынан кимиси мыкты экендигин тандап берчи. Бул бирге окуучу долбоору аябай жакшы өтүп жатат. Биз атайын бияка ошо өзүбүздүн окуучуларыбызды колдойлу деп келдик, бийлеп ошо ачылышын биз жасап берели дедик. Анан дагы бирге окуубуз Тасма айылында болуп өттү. Аяктан биздин Тасма айылындагы көп нерселер жакшы болуп ушу типке келип отурат. Бирге окуубуз долбоору аябай жакшы болду. Бирге окуубуз долбоору бардык жерде эле жакшы болуп жатат, даже республикага чейин чыгып жатат. А биз ушул түпкө өзүбүздүн Асан Сапиев мектебибизди колдоого, өзүбүздүн мектебибизди алга чакырууга келип жатабыз. Биз мөлмөлүм бийчилер ансамблибиз. Изденүү менен эмгектенген мугалимдердин да эмгегинин үзүрү кайтып, дагы көптөгөн иштерге шыктанып турушат. Бирге окуубуз долбоорунун программасын камтып, же болбосо ошол бирге окуубуз долбоорунун ичиндеги 5 компонент менен иш алып барып атабыз. Кандай компоненттер бар экен? Фонеманы кабыл алуу, окуу көндүмдөрүн калыптандыруу, дагы 3 компонент бар. Шар окуубуз, шар окуу, алфавитти билүү, бирөөсү түшүнүп айтып берүү 5 компонент менен иш алып барып атабыз. Долбоордо бүгүнкү күндө аябай жакшы даярдыктар менен келиптирм районго. Ушул балдардын сүрөттөрү 4-нчү класстан баштап 3-чү, 2-чү, 1-ге чейин балдардын таланттуу балдардын тарткан сүрөттөрү менен сынакка келишкен балдар. Биздин өрөөндөгү мектептер боюнча сынакта азыр сынактын астында отурабыз карабага. Биздин Абдылда Кайдыев мектебинин балдарынан да алып келгенбиз сүрөт боюнча. Ошол мектептерди сынагында биздин жанагы Чыңгыс Айтматовдун сүрөттөрүнөн ар кайсы фрагменттерин алып, ошол сүрөттөрдүн балдардын чагылдырып тарткан сүрөттөрү бар, макеттери бар, жасалгылап алып келдик. Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнө, Алыкул Осмоновдун 100 жылдыгына, улуттук китеп күнүнө карата улай өткөрүлгөн бул сынак окуучулар үчүн эсте калар учурлардын бири болуп калды. Гүлжан Кыдыралиева, Нурдин Нурманбетов, Данияр Шашиналиев, Түп районунан.